Balıkçı Barskon yolunun kuruluşu belgilengen nöönöttün geçikpey ulanuuda. Uçurda joldun 25-ci çakırımına asfalttın birinci katmarı töşöldü. Al emi 25-ci çakırımdan arı negizgidelgen jumuştarga dayardık katarı tilkelerde tegizdi. Eki kaptaldardı götörü taptoo işleri jürüp jatat. Nöldön 50-ci kilometr geçeyen jana mayda turbalarız bittü, mayda köprülörüz. Metro oy, baltara metro oylar. Anam o çoğun sel oymuz. Мосторус бар, МЧС-тике. Бияқта, бияқ жақта төртөө бар азыр. Азыр астыңкы катмарларын жазап атабыз анын. Жолдун салынуу сапаты атайын уюштурулган лаборатория менен текшерилет. Анализден жердин астыңкы үстүңкү катмары өтөт. Биринчи ылдыйкы слойлоруна керектүү шагылдар төгүлөт, анан үстүңкү основания, үстүңкү покрытие деп коёт асфальттар. Асфальт бияқта 2 слойдон төшөлөт. Ылдыйкы слойдон башталгандан шагылдан баштап өтүбүз асфальт покрытияга чейин полный текшеребиз. Өзүбүз жактан билет. Балыкчы Барскон жолун салууда кесек таштан даярдалган сапаттуу асфальттар салынат. Алар аймакта жайгашкан асфальт бетон заводто өндүрүлүүдө. Бетон чыгарууда завод саатына 240 тонна өнүм камдайт. Бул заводубуз азыркы тапта бизде Кыргызстанда эң жалгыздардан болуп газ менен иштелет. Бул газ менен иштегенин көп өзүнүн артыкчылыктары бар. Бул биринчиден үнөмдүү, экинчиден асфальттын сапатына өтө жакшы таасирин тийгизет. Эл аралык стандартка ылайык салынып жаткан Балыкчы Барскон жолу дүйнөлүк 2-чи категориядагы каттам болот. Буга чейин жолдун туурасы 10 метрди түзүп келсе, жаңы жол 22 метр болуп, 4 тилкелүү, ортосуна бөлүнүүчү тосмо коюлат. Курулуштун жалпы узундугу 141 чакырымды түзөт. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.